Ulgayganda tatıktuu pensiya alууну каалагандар жумушка орношкондон баштап камсыздандыруу же чогултуу аркылуу каражат топтосо болот. Топтолгон акча мыйзамга ылайык айлык маянанын 2-8% түзөт. Ал тургай сыртта жүргөн мигранттар үчүн өз өлкөсүндө келечегине кам көрүү планы сунушталууда. Соответственно, получается, что келечектеги пенсиянын көлөмү орточо болуш үчүн айына маянанын 10% төлөө жетиштүү болот. Анын эки жолу бар. Акча банк аркылуу которулат же социалдык фондко төлөнөт. Мындай төлөөнү социалдык фонд атайын мигранттар үчүн иштеп чыккан. Орусияда эле 500 000 жакын кыргыз иштейт. Эгерде алар бул сунушка макул болсо, айына орточо 930 сом же 620 рубль каражат фондко которулат. Жылына 50 000 жакын жаран расмий түрдө Кыргызстандын аймагынан чыгып кетет. Алардын 15%га жетпегени гана барган өлкөдө мыйзамдуу түрдө жумушка орношот. Жыл сайын сырттагы мигранттардан банк аркылуу 1,5 миллиард доллар каражат которулат. Мигранттардын басымдуу бөлүгү 20 жаштан 40 жашка чейинки жумушка жарактуу жарандар. Кыргызстанда сырткы миграция агымы эгемендүүлүк алгандан кийин эле башталып, азыр ошол эле кезде кеткен мекендештердин алды пенсия курагына жетип калды. Буга чейин мамлекетте аларга карата кам көрүү программасы болбогондуктан, эми минималдык сумма менен пенсияга чыгып калабыз деп кооптонууда. Биздин сыртта жүргөн мигранттарыбызды мындай ошол төлөмдөрдү төлөгөнгө мажбурлоо иретинде эмес, ошол кызыктар болуш керек биздин мигранттар. Анткени башка өлкөлөрдө ошол төлөмдөрдү кызыктар кылыш үчүн төлөөчүдө пенсиясын чогултуучу адамдар кызыктар кылыш үчүн ошол төлөм чогултуп аткан акчалары бул убагында иштеп турат. Ошол негизинде биздики да чогулуп келип, дивиденд түрүндө дагы алчу суммасы дагы бар. Камсыздандыруу полистерин алат, анын аркы ошол патенттин баасынан 25% түзөт. Ал эми ал ошол тигил өндүрүшүндө иштеген жеке ишкерлердин жалдама кызматкерлери бүгүнкү күндө мыйзамыбыз боюнча 12% түзүлөт. Учурда башка мамлекеттердеги кыргыз диаспоралары ошол жактагы мекендештерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Бирок чет жактагы мекендештер салган каражаттарга өлкөдө кандай гана кырдаал болбосун, мамлекет толугу менен кепилдик берүү талабын коюуда. Элиза Нурматова, Алтынхан Бабаев, Коомдук, Биринчи канал.